Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жаткан ага инилерим, эже карындаштар, амансыздарбы? Сиздерге Азия Миксти көптөн бери чагылдыра элек экенбиз. Чындыгында аябай көп кийимдер келип, сиздерге кызмат көргөзүүгө даяр, 10дон 10го чейин кызмат көргөзөт, жеткирүү кызматтары бар экен. Бүгүн Алыс Рустамова экөөбүз колдон келишинче балары менен, ушул жерге келген бир туугандар менен жакшы маек куруп, толук маалымат берүүгө аракет кылабыз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Ушул футболкалардын баардыгы 50% скидка болуп атат. 1500дик футболкаларды 750 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Азия Микс дүкөнүндө бир гана мужской кийимдер эмес, женский дагы кийимдер да бар. Көйнөктөр, юбка, футболка, баары, сиз издегендин баарын ушул жерден табасыз. Өзгөчө акция: сиз эгерде бир шым, бир футболка и бир бут кийим алган болсоңуз, сизге ушундай сааттардын бири белек болот. Мындай сааттар 10 штук, ошондуктан жетишип калыңыздар. Еще одна не хватило, и вы неправильно делаете. 19, 20. О, красавчик, с бонусом даже 21. Өзүнүн кыргыздар магазин ачкан экен Москвада, аябай выбор чоң экен, келгиле, качестволору аябай жакшы экен, ошо келип өзүнүкүлөргө поддержка берип кеткиле. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, в нашем магазине вам все нравится? Да, нормально. А что вы купили именно? Поло и джинсы. Саламатсыздарбы, Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары жана Азия Микстин катталуучулары! Сиздер үчүн бул магазинде аябай көптөгөн мужской жана женский кийимдер бар. Мужской кийимдерди айта кетсем, эң эле биринчи спортивный костюм асты үстү менен 4990 рубльдан жогору десек болот. Андан да эгерде сиз астын же үстүн, вот именно спортивный костюмду алам десеңиз, анда 2000, 2500 рубльдан тапсаңыз болот. Ар кандай көптөгөн түрлөрү бар. Ошондой эле мужской шымдардын да түрүнөн бар. Алардын баардыгы классическийден спортивный жана ошондой эле биздин кыргызда айткандай, Кыргызбайда кандай эле, Айса, жана үйдө кийип жүргөндөй жука шымдарды да тапсаңыздар болот. Футболкалардын түрү, расцветкалары жана качество тканьдары ар кандай. Футболкалар 1300, 1200 рубльдан өйдө, шымдардын баардыгы 2000 рубльдан өйдө. Спортивный костюмдун андан дагы жукасы да, калыңы дагы, качестволору аябай жакшы. Өзүңүздөр күбө болосуздар, жакында эле бир эки өзүбүздүн ошол алуучулардан бир аз интервью алдык, өзүңүздөр күбө болосуздар. Анда эмесе дальше барсак, ошол эле спортивный костюмдун түрүнөн джинсовкалар, рубашкалар, этно стиль, азыркы учурда аябай мода болуп жаткан этно стилдеги моундай рубашкалар түрүнөн, расцветкалары, андан да размерлери менен. Сиздер үчүн аябай кызыктуу болуп жаткан женский кийимдерде да көптөгөн түрлөр бар. Кыздар үчүн мен ал жакта отдельно көрсөтөм, бир аз көрсөтүп да келдим, ошондуктан даяр болуңуздар. Бирок баарыңыздарга менин именно сунуштай турганым бул этно стилдеги рубашкаларды келип кийип кетиңиздер. Андан да бизде бул ошол эле этно стилдин рубашка гана эмес, курткалары да бар. Моундай болгон жеңил, жамгыр жааганда, күзгү убакта кийгени болот. Шорты азыркы жайда, вот шашлыкка чыкканда биздеги жигиттер үчүн. Бунун размерлери бар ар кандай, эң кичүүсүнөн эң чоңуна чейин, мырзалар, ошондуктан коркпой келип ала берсеңиздер болот. Кыска шортик кийбеймин мен деген, только узун шортик кийем деген мырзалар үчүн мына бунун да түрүнөн бар көптөгөн түрлөрү, жукасы, калыңы, кааласаңыз ар кандай расцветкалар менен. Спортивный шым, безрукавкалар мырзалар үчүн. Көбүнчө ушул мырзалар бизде безрукавканы кийип алып жүргөндү аябай жакшы көрүшөт. Футболкалардын дагы түрүнөн бар. Кечирип коюңузчу, сизди кулатып койдум. Куртка, футболкалар, курткаларды, вот безрукавканы, достор, өзүңүздөр караңыздар, булар дагы жукасынан калыңына чейин түрлөрү, размерлери жана расцветкалары менен баары аябай көп. Спортивный костюмдар болсо, алар жана эле мен айтып кеткендей, бул дагы калыңдары, туюк, замочкасы менен дегендей, сиздин вкусуңузга кандай туура келсе, сиз кандай кийим жакшы көргөн болсоңуз, ушул жактан келип кийип кетиңиздер. Эй, братан, жок, кандайсың дейт го. Могу өзүнчө эле жаман дерзкий экен го. Модный костюм кийген жакшы көргөн мырзалар үчүн өзүңүздөр көргөндөй качественный. Бунун да расцветкалары бар бул курткалардын дагы. Бул азыркы күзгү, жазгы, бирок көбүнчө бир аз суук болгон учурда Москванын погодасына эң керектүү. Этно стилдеги футболкалар, өзүңүздөр көргөндөй, булардын да расцветкасы молочный, белый, черный, серый, любой цвет бар. Азыркы учурдагы куртка. Бул курткалардын дагы расцветкалары көп, размерлери бар. Булар дагы азыр жамгыр жааган учурда зонтикти үйдө унутуп калган болсоңуз, коркпой ушул куртканы кийип кетерсеңиз болот. Бул курткалардын дагы баасы 3000, 4000 рубльдан өйдө, достор. Футболкалар баягы эле, вот биздеги спортивный костюмдар. Мырзалар үчүн эң керектүү болгон азыркы таксист, таксиде жүргөн ар дайым же болбосо көчөдө жүргөндө мырзалар сумка көтөргөндү жактырбайт. Ошондуктан ушундай болгон барсеткаларды алып кийип алсаңыздар, алып жүрсөңүздөр болот. Например, прикольно, эч ким көрбөйт, сизге мешать да бербейт, футбол да ойноп жүрө берсеңиз болот муну кийип алып. Барсеткалар, даже вот чемодандар бар бизде, ремень. Мырзаларга керектүү нерсенин баарын ушул магазинден тапса болот, себеби бул магазин Азия Микс. Азия Микстин, мындайча айтканда, мырзаларына ар бирине өзүнүн вкусундагы кийимдерди тандап келип, сиздер үчүн аракет кылып жаткан Азия Микс дүкөнү. Андан дагы бизде могу жакта вот кошелектор. Бул кошелектордун түрүнөн бар, женский, мужской дегендей. Бул жакта бир татынакай кызыбыз сиздер үчүн, келсеңиздер, ушул французский духилерди өзү көрсөтүп берет, жытын. Андан дагы өзүңүзгө жаккан жыттагы ушул духилерди тандап алып, булар оригинал, 1500дөн беле, 1500 эле рубльдан турат. Женский кийимдерге келчү болсок, достор, моундай болгон плащтар. Азыркы айымдар аябай жакшы көрөбүз ушундай плащтарды. Мага да аябай жагат, чындыгында айтсам. Өзүңүздөр келип, өзүңүздөр күбө болуп, ушул материалдарын өзүңүздөр кармап көрүп, тандап алсаңыздар болот. Булардын да расцветкалары, размерлери ар кандай түрлөрү бар. Джинсыларды сүйгөн айымдар үчүн джинсы, топик, майка, футболка, кофточкаларды, ушулар баары ошо азыркы биздин модница кыздарыбыз үчүн бул магазин атайын сиздер үчүн гана алып келинген бул кийимдердин баары. Фигурная кыздар үчүн дагы өзүнчө эле моундай сонун болгон көйнөктөр, көйнөк, костюмдар, пиджактардын түрү бар. Бул пиджактар дагы размери менен, расцветкалары менен, любой размерде кийип кетсеңиздер болот. Ошол эле спортивный костюмдар айымдар үчүн дагы ар кандай түрлөрү, расцветка жана размерлери менен, асты үстү жана же болбосо отдельно үстү, отдельно астын алсаңыздар болот. Айымдарга юбканын түрү, шымдар, рубашка. Азыркы учурдагы моундай болгон сонун болгон теплый юбка деп коебуз биз көбүнчө. Ушул теплый юбка, атласный юбка дейт, футболка, рубашкалар клеточный, джинсовка. Айымдар үчүн бул жерде көптөгөн нерсени тапса болот. Самый модный, айымдар үчүн азыркы учурда аябай мода болуп жаткан мына моундай болгон сонун костюм, эми пиджак менен. Бул кыска болгон пиджак, атай азыркы кыздар аябай жакшы көрүп кийебиз, өзүңүздөр билесиздер, кыздар. Ошол сиздерге бул костюмдардын дагы расцветкалары бар, размерлери бар, бирок азыр жаңы эле алып келишкен үчүн жетишпей калдык алып чыкканы. Накидка жакшы көрөт элем, анан кийин астынан эме кылып, көйнөгү менен деген айымдар үчүн мына ушулар сонун болгон накидкасы менен көйнөктөр бар. Айымдарга бул жакта баарын тапса болот. Ошол эле спортивный костюмдардын түрү, моундай болгон азыркы жазга жамгыр жааганда кийгени более такой короткий болгон костюм пиджак деп койсо болот, жакшы эмелер. Андан да бизде бул жакта еще чемодандар. Айымдар, сиздер үчүн чемодандын түрү бар, женский сумкалар бар. Алар сиздер үчүн сюрприз болсун, азыр көрсөтпөйм. Ошо сумкалар үчүн келсеңиздер, не пожалеете. Условия бар, примерочная бар, достор, примерочная баары бар. Ошол эле жолдо жүргөндө керектүү болгон ушундай дорожный сумкалар бар бизде. И ошол эле бул жакта мырзаларга жана айымдарга бут кийимдер, аларды да азыр көрсөтпөйм, Иса, сюрприз болсун баарына. Өзүңүздөр келип, өзүңүздөр тандап кийип кетиңиздер. Достор, бул жакта вот кепканын дүкөнү десем болот. Көбүнчө ушу машина айдаган мырзалар жана айымдар үчүн. Азыркы кезде биздин көп эле айымдар дагы машина айдашат. Ошого бүт баарына вот зарядник, машинада монтип сайып алып заряддай турган штучка, зонтик, баары бар, очкидин түрү бар. Калпак издейм, калпак кайда сатат деп аябай көп жазгандар болот. Ошол мага калпак издеп жазгандар, сиздер үчүн, пожалуйста, берите, Азия Микс с вами. Ошол эле сааттар, достор, бул жакта аябай көптөгөн сааттардын түрү бар, женский жана мужскойлор. Ар кандай расцветкалар, ар кандай түрү, ар кандай ценалары менен өзүңүздөр келип, бааларын көрүп алып кетсеңиздер болот. Айымдар үчүн ошол эле фен, үтүк, андан дагы Дайсон, аябай белгилүү болгон баарыбызга Дайсон. Келип тандап алып кетиңиздер. Мырзаларга ушул атайын машинкалар, сакал алган, чач алганы дегендей. Азия Микс дүкөнү биздин кыргыз кыздарыбыз үчүн, кыргыз жигиттерибиз үчүн, деги эле баардык эл үчүн гана иштейт. Сиздер үчүн баарын алып келет. Новый Черемушкинан алтынчы выходунан чыгып эле солду карай бир 200 метрдей эле бери басканда, туугандар, мына Азия Микс килтейип көрүнүп турат. Парковкалары кенен, коюп келе бересиздер. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.